Айфондун же смартфондун ээси болгуңуз келеби? Анда салык кызматынын кассалык чектерди талап кылуу боюнча жаңы акциясына катышыңыз. Кантип катышуу керек? Сатып алууда кассалык чектерди талап кылуу же керектөөчүлөрдүн жашоосундагы кассалык чектердин мааниси тууралуу фото же видео жүктөсөңүз болот. ККМди колдонбогон жана кассалык чектер берилбеген соода жана кызмат көрсөтүү түйүндөрүнүн дарегин, аталышын жана сатып алуу күнүн милдеттүү түрдө көрсөтүү менен фото же видео тартып, өзүңүз Инстаграм же Фейсбук баракчаларына жайгаштырыңыз. Ар бир постко салык кызматынын баракчасын #АкцияСалык хэштеги менен белгилеңиз. Акция тууралуу бирден кем эмес постту өз баракчаңызга жайгаштырыңыз же бөлүшүңүз жана үч досуңузду белгилеңиз. Катышуучу салык кызматынын социалдык баракчаларынын бирине катталган болуш керек. Катышуучунун өздүк баракчасы ачык, активдүү жана 50дөн кем эмес катталуучусу жана катталуусу, ошондой эле катышуучунун өзүнөн үчтөн кем эмес сүрөтү болушу керек. Посттор канчалык көп болсо, байге утуп алуу мүмкүнчүлүгү ошончолук жогору болот.